Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Пирамида каналында мен Аида Мединова Кайнар Булак программасы менен. Жашоо бул күрөш деп айтат уулар. Чындыгында байкап көрсөк, бул сөздө калет жок. Бирок ар ким ар кандай күрөшөрүнө да шек жок. Бүгүн биз сиздерге тартуулай турчу тасма акын Гүлжакан Байзакова жөнүндө. Анын кусалыгын, элге жерге болгон сагынычын, жалгыздыгын жан жолдошу болгон ырларынан байкоого болот. Бирок анын жүзү эмне дейт, байкап көрөлү. Таяғыма таянып, араң жүрім сөйініп, күнді қарап дайыма, күзгі қылам қаранып, аздыр көптір кем білет, из қалтырбай артындан өтіп кетем, имеріп, күн батқанда жер қарап, ұйлайт менін жан түйінім. Ұшыл ұр саптар ақын Гүлжақан Байзақуан қалеміне таандық. Бүгінді ал адатынша гүлдөрүнөн сырдашты. Андан соң түйдүктөй тоголок толгон жашоосун чечмелөөгө киришти. Турмушту баш ийдирип, өзү каалагандай түздөп токусам дейт. Бирок ага тагдыр көнүчү да эмес. Ойноп, күлүп, элчилеп, ар чуркап бир чурак абасаң дагы, жүктөндү ушу түйүн жагынан жакшы нерселер жараткым келип турат да ушундай. Мүмкін күнде бір түсті қайталанған тұрмыштан көрі бұл қызықтай. Бұл бір нәрсе тоқ берет болшыңыз керек, е? Әлбетте. Бұл жақсы чиптер екен, рахмат. Чиптеріңе. Байқасаңыздар керек. Мен 10 жылдан берки бала бакырадан, аға туғандардан қабары жоқ ақын ежекебіз. Гүлжақан Байзақова менен жолығушып отырам. Мүреке осы мынакей момдай, бұл киім дейді мұның балдарға. Лайықтап жасап аткандагым. Мен топик деп коебуз мындайды. Кооз деп жасайбыз. Акын бул жердеги турмушун гүл өстүрүү, кол өнөрчүлүк менен алектенүү, анан дагы ыр жазуу менен алектенет. Залга да коюп, ошо жерде андамда барып, бир жумада бир барып суу куюп коем. Ал жерге. Ошо гүлдөрүңүздү барып көрсөтүп келбейсиз. Көрсөтөйүн, көрсөтөйүн. Жүрүңүз. Мына моореке үйгө батпаган гүлдөр. Бул жердегилер, чакалар да чоң анын, булар чоң өсүмдүктөр да. Үйгө батпайт анан, батпагандарды бияка алып келип отургузуп, кээ бир гүлдөрдү. Жүрөм эште да бир гүлдөр бар. Күн көрсүн деп отургузган гүлдөр бар. Ичебиз деле өзүбүздүн кол эмгектерибиз менен кыймылдайбыз, мондай гүлдөрдү карайбыз. Шарты болсо 3 маал, 4 маал тамагы бар эмне. Ыр жазып коесуз. Ыр жазабыз. Кээде отуруп алып ошо ырлар ойго түшөт. Багы баскан турганыңды мондай элестетип, анан көбүнчөсүн эле көлдү элестетем. Жүрөгүмдү өйткөн эле бир нерсе бар алтыны. Ушу 10 жылдын жүзү болду, ушу көлдү көрө элекмин. Көлгө барып, бир апамдардын жаткан жайына барып, күмбөзүнө барып, ушу топурагын кармап, бир читтаганга куштарымда. Акындын каалоосун орундатуу максатында 2 күндөн кийин биз көлгө алып жөнөөнү туура көрдүк. Эже, даярсызбы? Даярмын. Кеттик. Үйгө даярданып атасызбы? Даярданып уже. Айбай, толкундан атасызбы? Толкундан. Атайын сууланыптан келсиз да. Үйдөгүлөргө сюрприз болоюн деп. Жүдөп каттыр дебесин. Ага.
Биз жол жүрүп баратканда атайлаган сымал радиодон тулган жерди сагынуу ыры жаңырып турду. Чалкып жаткан көл, кубанычы койнуна батпай толкунданып бараткан акын, өмүрдөй чубалжыган жол, үчөө бири-бири менен байланышып, учурдагы жашоонун гармониясын жаратты. Бирок менде бир ой болду. Ал жакта бул кишини ким тосот, кандай кабыл алат дейт. Ага туугандардын суз мамилесинен улам бир сыр бардай көрүнөт. Ал туурасында анчейин кызыккан жокпуз. Биз баарын апам жасады эле кошулар. Тама берер. Апамдын айтканы боюнча бул илгери кичинекей кезинде кой багып жүрүп атабыз жок өйдө жумуштап кетип калып анан койдун артынан барып бул карындашынын табылгын түбүнө таштап кетет. Ошол маалда кар катуу жаап койдун артын тазып кайра келсе бул карындашын таппай калат апам. Өзүнүн айтышы боюнча таппай бир топтон кийин таап ошондон кийин ушундай болуп оорло болуп калган карындаш. Анан апам көп азабын жеди бул кыздын. Апам көзү өтүп кетти. Мынтип операция болуп мындай коляскада отуруп калды. Налаз турмуш ошондой экен да. Назараса апам байкуш бул кыздын азабын жакшы эле тартты. Оо, мына нан келди, ысык нан келди. Айылдын наны мынакей. Апабыздын жапкан наны. Апам жапкан нанын сагынып ушу жерге келип отурабыз мынакей. Карачы. Эми барчу жерибиз бар, бул жерден эми бата кылып туруп анан күмбөзүнө барып апаңыздын апам менен кичине баарлашып келейин. Ошого барып келели эми э. Кана эмесе бата кылып коюп алы эми. Карап турат бизди. Алыстан келет ат дегенде алып. О, белим ба, бутум басып кетет. Мына апам мында туруп, айбай, бир экен апа. Okay.
Мен келе там, темшелеп жаныңы. Бардык кыйынчылыкты тиричилик деңгээлине көзүм жетип көрсөтүбүздү, анын төмөндөгү ырсаптары менен аяк тоону туура көрдүк. Жайкалган көлдүн ыраңы гүл ачып бүрдөп көктөгөн ар бир сонун жеринен уккан адам көксөгөн чалкып жаткан көлүмдүн өзөндөрү кең болот. Кыргыздын көлү ысык көл, ак бермет алтын кең болот. Сиздер жогоруда көргөн тасма турмуш чындыгы. Ал эми ошол турмуш чындыгынан жаралган көркөм чыгарма. Андагы көркөм образдар элге кандай жеткирилет, бул биздин экинчи баракчабызда. Жаныш Кулманбетов жазып, Алмаз Зарлыкбек уулу койгон Бакен Кыдыкеева туурасындагы Талант тагдыры спектаклин көргөндө каарман менен кошо жашап ыйлаганым эсимде. Лев Николаевич Толстой театр турмуш күзгүсү деп бекеринен айтпаса керек. Назире жебиз жараткан ондогон образдардын ичинен турмушубуздагы замандаштарыбыздын образдарын көрүүгө болот. Биз бүгүн анын кинодо жараткан эки каарманы туурасында сөз кылмакчыбыз. Кыргыз Республикасынын эл артисткасы Бакен Кыдыкеева атындагы сыйлыктын ээси, учурунда кыргыз керемет аталган кыргыз киносун дүйнөлүк деңгээлге көтөргөн Нукура кино чеберлеринин бири Назира Мамбетова дебюттук ролун Мен Чаншан кино тасмасындагы өз сүйүүсү үчүн күрөшкөн каарман Кадичанын образын чагылдыруу менен баштаган. Биз 4-нчү курс окуп атканда Мосфильмден Ирина Ивановна Поплаская өзүнүн киногруппасы менен биздин сабак мастерство сабагын өтүп атканда келди да. Келип туруп анан Мен Чаншан аты менен Кызыл жолу жалжалым аттуу чыгармасын экрандаштырам деп келди. Ошондо бүт кыргыз студиясы, бүт барыбыз азыркыча кастинг, мурункуча кинопробага катышканбыз. Ошондо мен Кадычанын ролун 3-4 айдан кийин Кадычанын ролу мага таанык болгон. Ошол кезде мен биринчиден турмушка чыга элек болчумун, экинчиден сүйүү деген эмне экенин маган сезим, бул сезим келе элек болчу. Мен анда 23 жашта болчумун. Бирок ошентсе дагы мен уже театральный институтта 4 жыл окуп калгандан кийин актрисалык деген эмне, кино деген эмне, сахна деген эмне, театр деген эмне кичине менде түшүнүк бар эле. Ошентсе дагы режиссердин жардамы менен ушул ролду жараттык. Кийинчерээк Аккеме кино тасмасында Бекейдин ролун, эрте келген турналарда Жипардын, андан сырткары көптөгөн тасмаларда эпизодтук ролдорду жараткан. Акыркы жыл аралыгында Курманжандатка тарыхый тасмасында эли жери үчүн өз баласын курмандыкка чалган көрөгөч акылман Курманжандын улгайгандагы образын чагылдырган.
Курманжан датка фильми тартылат деген кабарды окканда көңүлүмдүн терең түбүндө мен ушул ролду ойносом деген оюм бар эле да, бирок мени тартылам, мени тартылачы деп мен эч жака барган жокмун. Бир гана фотопроводдон өтүп койдум, андан кийин видеопрогага келип кетиңиз деп Садық Шернияз чакырган экен, видео пробаны тартылдым, андан кийин 2-3 күндөн кийин жооп беребиз деди. 2-3 күндөн кийин жооп берген жок. 1,5 айдан кийин кайра звонок пайда болду. 1,5 айдын ичинде албетте мен кыйналдым. Бул роль мага тиеби, тийбейби, эмне үчүн үмүттөндүрүп коюп анан кайра өзүлөрү жок болуп кетти деп мен кыйналып жүрдүм. Анан күндөрдүн биринде звонок келди. Ушунча актрисалардын ичинен Курманжан датканын улгайган чагын сага буйрдук, сен срочно Ошко учуп кел деп. Ошол мүнөттөн баштап менде сүйүнүч болгон жок, менде түйшүк болду. Сенсиң Биняз улу. Ооба, менмин датканым. Коштоп кеткен баатырың. Абдылдабегин гана балам. Бул аябай татаал образ болду. Бирок ошентсе дагы менин съемка чынында тартылып аткан бир эпизод алынып калган экен. Мен ошого өкүнөм да. Бул деген биринчи кезекте эне, аял. Андан кийин барып анан коомдук ишмер. Ошо Камчыбекти өлүмгө буйургандан кийин Швыковскийдин алдына келип менин баламдын өмүрүн сактап калыңыз деген өтүнүч бар эле. Ошол өтүнүчүн эмнегедир Шернияз эмес, башка адамдар ошол эпизодду кесип салууга мажбурлашыптыр. Бирок бул эне да, эне баласы үчүн өлүмгө да барат, тизилип да отурат. Эне баласы үчүн барына барат. Ошон үчүн ошол эпизодду кесип салган үчүн мен үчүн аябай өкүнүчтүү болду. Бирок ошентсе дагы бул Курманжан датка ойлоп көрсөм, чыгармачылыкты да издедим, башка чет мамлекеттердин китептерин да издедим. Эч бир эне өз баласын өзүн өлүмгө башыңды бийик көтөрчү болупсо, өлүмгө макулдугун берген эне эч бир чыгармачылыкта жок экен. Демек кыргыздын энеси эл үчүн, журт үчүн бийик адам экен деп мен көзүм жетти. Кыргыз спорту кайсы гана тармакта болбосун жогору көтөрүлүүдө десек жаңылышпайбыз. Мисалы, бизге тааныш эмес хоккей, фигурное катание оюндары боюнча командалар түзүлүп, чемпиондор чыга келди. Ал эми эркин күрөш, бокс,
тайбокс, жана башка оюндардан дагы кур эмеспиз. Бүгүнкү биздин спортчубуз самбо боюнча кыргыз чемпиону Арсен Куанычбеков. Кандай гана спорттун түрү болбосун, өлкөбүз өнүгүп, жаңы сындар, жаш чемпиондор чыгып келе жатат. Өзүнүн тырышчаагы, жөнөкөйлүгү менен айырмаланган кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясынын бүтүрүү курсунда окуп жаткан Арсен Качыбеков турасында айтып бермекчибиз. Өзүм атам спортко жакын болчу да, жаш кезинен бери. Ал футболда ойночу, штангада көтөрчү, анан борьбага барып, грек-римский войнада күрөшүп калды, самбо, дзюдо. Андан кийин ушун баарын катышып чыккандан кийин ал өзү көрүп, эң пайдалуу адамга жакшысы самбону тандап чыкты арасынанчы. Анан мени жаш кезинен самбого алып келип, атам койду да мага ушул жолду. Ошол күндөн баштап Арсендин да самбого болгон кызыгуусу артып, Александр Федоровичтин кол алдында машыгып баштады. Эми мен өзүм кичинекей кезинде алып келген атамчы. Анда бир биринчи классты болчум. Анан катышып, 2-3 ай катыштым. Анан ден соолукка байланышты, ооруп калып, тренировка кылбай калгам. Анан кийин кыла албай, анан атам айтты, уже чоңойдуң, эми ден соолук эле жакшы болуп калды, кайта барып эметпейлиби деп. Мен да өзүм кызыгып жүргөм. 7-нчи класста кайта баштадым. Уже 7-нчи класста жакшыраак кылып баштадым да. Бул учурда Арсен Сарык кылдетине кабылып, каргашалуу оору менен бир топ жыл алек болот. Балдардын тренировкага баратабыз деген сөздөрүн укканда эмне кылаарын билбей, кайгылуу үйдө кала берчү. Бирок спорт бул өзү ден соолук деп кайрадан машыгуусун уланткан. 10-нчи класска чейин уттуруп жүргөм соревнованиядан чыгып эле. Чыгасың, уттурасың, экинчи соревнованиядан чыгасың, уттурасың, элестире чыгып уттуруп, анан ой келет, может меники эмес го деп. Анан кийин жок деп болбой сөздөр бар, эме деп айтат. Жаш бала деле жаш кезинде жөрмөлөп басат да, анан бир жыл болгондо бутка басып кулайт да. Басат, оңго кулайт, солго кулайт, ата энеси колунан бут кармап бастыратат. Анан бала кулай берген сайын ал ойлобойт да, баскан меники эмес го деп, мен жүргөлөп эле жашап жүрө бербейинби дейт да. Анан ушуну ойлоп кетип, мен дагы жок, бала басып кетти, мен деле эртеби кечпи көрсөтөм деп ушинтип машыгам да ушул ой менен. Канча жолу ийгилик Арсенге жылмайып карабаса дагы, жамандын аркасында жакшылык, кайгыруунун алдында кубаныч бар. Аракет кылсаң берекетиң көрөсүң деп айтылгандай, өжөрлүк менен тынымы жок машыга. У Арсена в чем у него очень хороший задаток? Он не только как спортсмен, он и как человек хороший. Он и как студент, великолепный студент. Он в этом году заканчивает нашу Кыргызскую государственную академию физкультуры и спорта, тренерский факультет, кафедру спортивно-боевых единоборств по специализации самбо. И вот он, несмотря на то, что в этом году только он заканчивает, он уже работает преподавателем с младшими классами. Потому что он учится на отлично, получит, я надеюсь, красный диплом. В прошлом году он за успехи, в общем-то, в учебе, в спорте, получил стипендию президента Кыргызской Республики Атамбаева за достижения в учебе и в спорте, в общем-то. Это очень толковый, серьезный парень, который знает, к чему стремится, чего в жизни хочет.
Шо утканда ишен беткенсин биринчич, кантип ушуну унуттумбу депчи. Анан кийин убакыт өткөн сайын уже биринчи орун алганда да уже анча сүйүнбөй калат экенсиң да. Эми адамга канчалык көп берсе ушу аз дейт го, ушундай экен. Дагы да өйдө чыккым келет экен. Чемпиондуулукка жеткирген атасынын кеңештеринде саламатчо. Бир кадам артка жылсаң, эки кадам астыга бас. Жыгылсаң кайра тур. Кайраттуу бол, калыс бол. Мына ушундай принциптерди колдонуп, өз максатынан башка жолго түшкөн эмес. Мен кандай айтсам, Кыргызстан ичинде күрөшкөндө мен аябай катуу толкунданам да. А Кыргызстандан нары чыгып күрөшкөндө жетки мамлекеттерге толкун анчалык болбойт да. Бунун себеби мен ойлоп атам, биякта мени баары көбү билет да, бул жакшы күрөшөт, буга настрой коюш керек деп. Анан менде ответственность деп коет, ушу аябай чоң болот да. А чет мамлекетке чыкканда сени эч ким тааныбайт, сен жакшы спортсменсиң, эч ким көңүл бурбайт. Ушуну коркпой эле көрүшөт экенсиң да. Өлкөбүздүн бир канча жолку чемпиону, Азия биринчилигинде 2-чи, 3-чү орунду багындырган студенттер арасында дүйнө чемпиону болгон. Эсте кала турган мага дүйнөлүк чемпионат болду 2012-жылы. Болгарияда Софияга барганбыз да. Столицасына Софияга барып күрөшкөндө биринчи круг украинец менен күрөшкөм. Эң биринчи соревнованием болду да, чоң украинец менен күрөшүп атып, ал мени 2 балга чапты. 2 балга чабып, анан кийин 4 балл удержание басып койду. 6-0 уттуруп аткам. Анан кийин поездим чечилип кетип, судья токтотуп, поездим байла деп, поездим байлаганча аны ойлодум. Уттуруп атам 6-0 эмне кылыш керек деп уже 1.5 мүнөттөй калган. Ошондо эмне болду, каяктан бир күч пайда болуп, 2 балга чабып, аны дагы удержание басып 6-6 болду ошо. Аягында 30 секундта калганда дагы бутка кирип 1 балл алдым, 7-6 менен анан ушинтип жеңишке жеттим да. Ушу эң эсте калган ушу болду да менин бою күрөшүм. Арсен, ийгиликтерди багындыра бер. Биз сага ишенебиз. Кайнар Булак программасында сиздер менен мен Аида Мединова болдум. Кайрадан сиздер менен эфир аркылуу ушул күнү, ушул саатта амандашканча саламатта туруңуздар.